Бишкекте бүгүндөн тарта ысык суу бир айга өчтү. Бул тууралуу мэриядан билдирди. Ысык суу 22 июнга чейин берилбейт. Бир айдын аралыгында профилактикалык иштер жүргүзүлөт. Эскерте кетсек, жылда ысык суу жылылык түйүндөрүн күз кыш мезгилдерине карата даярдоо максатында өчүрүлөт. Мэрия шаар тургундарынан ыңгайсыздыктар үчүн кечирим сурап, ысык суунун өчүрүлүшүнө түшүнүү менен мамиле кылууну суранышат.